Ошондо бергенде 3 600 000 жылына бердим Мегакомго. Мен чакырдым ээсине, 2 100 000 алдады же 1,5 миллион бюджетке төлөп берди. Жок, комиссия менен түзүп туруп, баардыгы сүйлөшүп. Мына азыр берди, кайрадан 2 миллион төлөп атат. Бул бир мисал. Бассейн ушуга чейин эч ким каралган эмес. Мына муниципалдык бассейн эчтеке же оңдогон эмес, бир тиын төккөн эмес. Азыр 850 000 сомго түздүк, 2 жылга чейин оңдоп түздөгөндөн кийин 2 миллион төлөп берем деп атат бюджетке. И плюс оңдойт ал жерди. Мына Навои парк, айтып атпайсыңарбы, бюджеттен каяктан толтурабыз деп. Ушунча ушу эң чоң бюджетке киреше алып келе турган биздин эмеси ишкана. Жерибиз 5,5 гектар, 5 гектарга чейин жакын. Навои парк биз сыймыктанган шаардын так ортосунда турат. Төлөгөн акчасы 700 000, субарендага берип коюп жүргөн, үстүнөн миллиондогон акчаларды жеп. Азыр келишимди токтоттук. Канча деген адамдар душман болуп атат, бирок мына 11 лотко бөлдүк, азыр берип атабыз. Биздин максат, биринчи максат, ошол паркты заманбап кылып оңдоо, заманга талабына жооп бере турган парк кылып оңдоо. Экинчи максат, бюджет. Азыр мына бир эле лотко келип атсак, 1 миллиондон канча болот? Ошондой кеминдеги 500 000 болгондо дагы лотко мына средний 6 миллион биз стартовый цена коюп атабыз. Аны дагы ачык айкын коебуз. Мына буттошуулар болуп атат. Кечээ эмнесин, бир замын иштен алды, айла жок, оор болду иштен алып. Ал үйдөн, көк үйдөн, айылдан барып чыкпаган адам калат. Ушунчалык тамырлашып кеткен экен ушу замдар. Андан көрө ачык айтайын, вице-премьерди алмаштырып коюшка болот да. Акча бар жерде бар деп кеткиси келди, ошого алмаштырып азыр берип атам. Жакында дагы алам болсунчу, эгер оңдобосо, түздөбөсө. Жетекчиси больницада болуп атат, ал аткан. Эгер ушул темп менен кетсе, алмаштырыш керек. Шаардын бюджетинде туура айтып атасыздар силер, чоң мүмкүнчүлүк бар. 500 миллион, 500 миллион кошо турган мүмкүнчүлүк бар, бирок система экен да, системага каралган.